Саламатсыз Муктек аба. Саламатчылык. Көпчүлүктөрдүн суроосу менен суранычы менен атайын сиздерге келип калдык. Рахмат, рахмат. Жакшы келип алдыңар. Жакшы келип алсаңар болду. Кыргызстан Спорт каналынын көрүүчүлөрү, биз аргымак көрсөтүүсү атайын Ысык Көл областы, Ысык Көл районундагы бактуу Доонот айылына мыкты аргымактарды сиздерге сунуштайлы деп келип калдык. Анда эмесе баштайлы. Келиңиздер. Мени таанып турбайсыңар бу. Токтосун Мыктыбек көп жылдан бери ушу жорго менен жорго таптап жорго салдырып келатабыз. Бул жоргонун аты Милан. Атасы инвестор, энеси Лапландия. Келгенине 2 жыл болду. Мага келген. Кайсы жактан алып келдиңиз муну? Бул чүйдөн, Сокулуктан келген. Сокулуктан келген, ушактан бир жигиттер ушундай байке жакшы жорго бар, сиздин колуңузга жакшы болот тийсе деп анан ошол бир жигиттер алган. Анан мага алып келип бериш, мен таптап атам, 2 жыл болду. Мен башында бир чаап бердим, андан кийин кичүү уулум анан тааныштырып кетем, ал уулум чаап жүрөт азыр. Менин атым Табай, мен 12 жаштамын. Мен ат болгон кызыгуум себеби атам чоң саяпкер, ошон үчүн атты өздөштүрүп кеттим. Мен негизи 2 байкем, 1 карындашым бар, 4 бир тууганмын. Эркектердин кичүүсү болгондуктан ошо атты өздөштүрүп, ат минип атамдай чоң саяпкер болгум келет деп ат иштеттим. Атты мен 6 жашыман эле эс тарткандан бери эле ат минип ат менен аралашып жүрдүм. А көргөндө эле жорго болот деп мындай билдиңизби? Негизи мен өзүн жактыргам, өзүн жактыргам. Мага сүрөтүн салып жиберишти, анан видеосун жөнөттү. Видеосун жөнөтүп, записин жөнөтсө, эми мен баягы убакыт менен карап көрсөм, где-то бир 1400-1500 метр айдады, жаңылып айдап берди. Анан үстүндө чоң записин карасам. Анан мен тиги балага айтып атам, мая ал бала канча килограммсың десем, 100 килограммын деди. 100 килограммдык балабы? Анан сени көтөрө алышынча жорго менен айдап бартабы десем, о дейт. Анан мен барып көрөйүнчү, анан барып көрүп эле жактырдык. Ошондон эле алып кеттик. Алып кетти. Ошондон бери ушу азыр тапталып келатат. 6 жашымда уже аттарды крукка атамдар менен чогуу бастырып, мындай иштетип 9 жашыма чейин ошентип иштетип жүрдүм. Анан 9 жашымда ошо 2019 жылы күзүндө түптө түшүм майрамга карата ат чабыш болгондо ошол жерге биринчи жолу чапкам. Биринчи жолу ошо Милан менен үчүнчү болгом. Анан ошондон кийин анан ат чаап баштадым. Уулум эле бир 11-12 жолу чапты. Мен 1-2-3 жолу чаптым окшойт. Башын мен чаап бердим, андан кийин уулум чаап жүрөт. Сиздер сырын аябай жакшы билет экенсиздер да, э? Эми баягы атка отурсам, любой атка отурайын, эми ал таап кетем го деп ойлойм өзүм үчүнчү. Ошол кантип сезесиз үстүнө отурганда? Сезилет, жорго сезилет негизи. Айтып аткандай жорго салдырганда эми кандай салдырабыз? Биз баягы салдырып баратып ушунчалык эми баягы эмесине жетиш керек да. Мына жаңылам дегенге чейин жеткириш керек, бирок жаңылтпаш керек да. Ошого чейин алып барыш керек жаңылам дегенге чейин, бирок жаңылтпаш керек. Жорго бирок билгизет жаңыларын. Жуткунуп калат минтип деп калат. Ошол моментте кичинеге кармап калыш керек да ошол учурда. Бул Милан характерин айта кетсем, бул Милан аябай жоош, башка аттардан жоштугу менен айырмаланат. Бул өзү жоош болгон менен аттарга башкача мындай кыялы чатагыраак. Аттар жанына келсе тиштеп мындай кыялын көргөзүп турат. Бул крук, бирок өзү жүргөндө, жалгыз жүргөндө жоош эле. Анан ат чабышка чыкканда ат ошо аттар жүгүрүп башка түрлөрү болуп атканда бул өзү мындай тинч эле, анан ат ошо чоң жорголор ошо падак деп коет, ошо ат чабышка чейин айлантып текшерет. Ошондо анан бул мындай өзүн башкача алып жүрөт. Мындай чубатыга кетип атканда өзүн башкача алдыга алып жүрөт. Анан старттан жылганда эле анан өзү эле билет, анан кете берет ошентип. Сыр болбосо канча акча алдыңыздар муну?
Эми муну жакшы эле келди, жакшы эле, жакшы эле. Айткан болбойт, э? Жок, болбойт, айткан болбойт. Макул. Жакшы келди, жакшы келди. Эртең менен биз 5'te турабыз, 4:30'da турабыз. Улум экөөбүз, тиги улум чөөбүз, тиги улум жардам берет. Астын тазалап чыгарып коебуз да анан тиги улум экөөбүз ат минип кетебиз. Ошондон 5'ten баштап 10'го чейин ат минебиз деги. Экөөбүз барып 2 атты иштетип келебиз, аларды коюп коюп кайра 2 атты минип аларды иштетип келип, анан үчүнчүгө кеткенде мен уже жалгыз кетем. Азыр 5 ат турат. 5 ат. Анан аны барып иштетип келем. Андан кийин анан баар аттардын баары иштетилип бүткөндөн кийин чөбү берилет. Чөбү берилгенден кийин 1 саат, 1 жарым саат, 1 жарым сааттан кийин суусу, анан жеми берилет. Ошо менен анан кечке чейин аттар эс алат. Кечинде 4'te кайра баштайбыз, кайра астын тазалайбыз. Бир күндө 2 мал тазаланат асты. Асты ат тазатуу үчүн. Анан астын тазалагандан кийин аттарды тазалайбыз өзлөрүн. Аттардын өзүн тарап күнүгө. Тазалап бүткөндөн кийин анан улум экөөбүз кайра чыгабыз. Кайра чыгып баягы бастырчу кечкисин жөн эле бастырып келчү иштетпей эле бастырып келчү аттарды минип алып бастырып келебиз. Ошо менен 5:30-6 болот, 6'da кайра кечки чөбүн беребиз. Анан 7:30'da суусун беребиз, жемин беребиз. Ошо менен күнүбүз өтөт. Анан күнүгө ушул. Ушул менен эле экен да, э? Күнүгө ушул. Биринчи жолу түптөн чаап, үчүнчү болгондо ошо сыйлыкты алып атканда башкача болдум мындай ичиме мындай атты жакшы чапкым келет деп атамдай болгон саяпкер болгум келет деп ошондон кийин анан аракет кылып ошо атты чаап, атты минип баштадым. Андан кийин ошо мен крукта турганда атам четте болот, ошо круктун бир четинде болот, ошону ат чабышка чейин көргөзүп коет. Анан мен ошо крук сайын мындай мындай кыл, тигиндей кыл деп мындай көрсөтүп берип турат. Мындай атты негизи сезим жок, чаба албайсың да, сезим керек, атты сезиш керек, ат кандай кетип баратат, ат кандай жүрөт, канчанчы курукта кое бериш керек, дем алышын байкап ат чабышта кетип баратканда. Бир атты жоргону жакшы бир чыгарып алсаң, бир жакшы чабышты утуп алсаң, ал жорголордун баарын билесиң. Кийинки чабышта ошол эле жорголор чыгат. Ошол эле жорголор. Эгер жоргон күчтүү болсо, баягы орустар айткандай 3-4 года звездой будешь деген дейсиз да. Жакшы экен. Мен мындай сезип турам, анан атам да мындай кыл, тигиндей кыл деп круктун четинде туруп айтып берип турат. Ошо наушник тагынбайм, башка чабандастерге окшоп мындай четинде тренер карап мындай наушник менен үйрөтүп турат балдарын мындай кыл деп. Мен ага окшоп эле мындай эле өзүм эле чабам. Атты сезиш керек. Ат качан жаңылат, качан башка жүрүшкө түшүп кетет, ошонун баарын сезиш керек. Мындай ат жаңылганга чейин мындай жуткунуп башкача болот, ошону сезип мындай атты жаңылтпай кармап калыш керек. Ошо ат чабыш бүткөндөн кийин мындай аттарды мындай атка ыраазычылык билдирип, сабиз, алмалардан берип ыраазычылык айткам. Кийинки тааныштыра турган ат бул өңү көк. Бул жаңы бушту болду. Аты ким? Орустар кличкасы дейт, биз кыргыздар аты Велиант. А эмне болуп ошондо коюп калды эле? Велиант эми бул баягы мунун энеси Боз келген да, Боз бие келген. Сиздерге келген? Жок, Россиядан келген. Анан Россиядан бул чүйгө келип, бул ошондо ичинде келген, бээнин ичинде келип туулат. Анан буларга ат коюлганда бул Россияда бул аттын баштамгасы энесинин баштамгасы болот да. Ошондо мунун энеси Верба. Атасы Алтай. Атасы өзү көк жорго болгон. Көк, российский. Мунун ошо өңү атасына кетип калыптыр. Энеси Верба, ошон үчүн Велиант болуп калган. В да бар, А да бар. Бул жаңы бушту болду. Эми азыр ушу уулумду үйрөтүп атам, ушу азыр отургузуп көндүрүп атам. Бир ай болуп калды. 19-нда ушу келаткан июндун 19-нда открытие туристический сезон болот дейт бизде бул Чопонтанын ипподромунда, биздин ипподромдо. Ошого дайындап атам, буюрса ошого чабылат го. Велиант башка аттарга караганда өзү ойногураак, кичине бала кыял.
ошончун мындай жер чапчынып мындай жөн тура албайт ойноп ошо бүгүн эс алып калган ошончун иштетилбей бүгүн эс алып калып ошончун ойноп турат бир аз. А бул жоргого да кандай өзгөчө нерселерди айтып бере аласыз? Өзгөчөлүктөрүн. Эми бул бая жаш болгондуктан кишине жаңы эле күчтүү болду да 3 жаш. Анан ошончун ойнок болуп турат да бул ойнок. Анан мунун жүрүш турушу эми баары бүт өзүндө да азыр. Өзүнүн түзүлүшү, төш, денесинин узундугу, анан жорго менен жүргөндө да жакшы жүрөт. Кенен, баягы кенен таштаган жорго чарчабайт негизи. Кенен баягы бош жүргөн, бош бутугун бош алып жүргөн жорголор таштабайт. Чарчабайт да. Анан бул жүрүшү жакшы, жүрүшү мага абдан жагат. Мен атам уулу болгонго сыйынып ошо анткени атам минип таптап чапкан аттарым бар, эл оозуна алынган аттар, ошо утуп жүргөн аттар. Алардын бири ошо Велян. Буга да чоң үмүтүбүз бар. Келечекте жакшы чуркайт деп. Азыр жакшы, жакшы чуркап атат. Ошо крука иштеткенде башка аттардан мындай алдыга өзүн башкача жүрөт. Ошо аттар менен жанына ат келгенде аябай эле катуулап мындай эмне башкара албай каласың, оозун кармай элбей. Мындай круктан кайрылып стартка үйрөтүп атканда ошондо мындай өзүн башкача азыр крукта иштетип жүргөндө деле эме мындай кайрылып стартка кайрылып үйрөтүп атайын ошондой бери обратный келип круктан тескери алып анан старттан жылгандай кылып үйрөтөт атайын. Анан ошо бир жашында келди, бир жарым жашында үйрөттүк. Ошондо жоргосуна койгонбуз. Анан мен башында айткам муну. Ол кеч ачылчу жорго деп. Бул 2 жаш, 3 жашында жетишпейт. Анан былтыр бир кудандын да бир 3-4 чаап көрдүк, жетишпей койду. 4-үнчү, 5-инчи бир жолу 2-инчи келди былтыр күзүндө. Андан кийин тийген жокмун, анан быйыл чабыла элек. А, быйыл бир чаптык. Бир чаап жетишпей калды. 5-инчи жолу калды, ушундай болуп калган. Мен айткан башында Милан болсо эрте эле жетишкен ал, э? Ал 5 жашында келди да мага. Ал 5 жашында келди. А бул негизи баягы жылкыны байкаш керек да. Кээ бирөө эрте жетилет, эрте ачылып кетет. Бул кеч ачылчу жорго. Муну ойлоп атам ушу 4 жашында чыкканда жакшы ачылат го деген ой бар да. Атам башка бир аттарды минип жанында стартка чейин чубатууга баратканда жанында мындай сөздөрүн айтып коркпой чап деп ошо. Андан кийин ошо старттан жылгандан кийин вообще башкача баары умтулат таганын. Мындай жеңиш керек деген сезим болуп өзүң жаныңды сайып мындай чабасың. Ошон үчүн атка сезим керек, сезиш керек атты. Мындай кандай кетип баратат, дем алышын байкап, мындай өзү качан токтойт, ошо качан жаңылат, ошонун баарын сезип мындай ат жаңылганга чейин башкача болуп өзүн башкача сезе баштайт. Ошо жаңылганга чейин ошону атты кармап калыш керек. Муну мисалы сурап келгендер барбы бизге саткыла деп? Эми мага чалып калышат, кээде сурап калышат, байке сатуучу жорголор барбы деп. Мен сразу эле айтам, эми менде сатуучу жорголор бар, бирок кымбат, силер албайсыңар. Ошо кымбат дегенде анан кымбат болгондо канча дейт? Кымбат болгондо эң арзаны 5000 доллар дейм. Эң кымбаты азыр мисалы Миланды сурап келишсе ал 15-тен ылдый болбойт да. Мисалы сизге мисалы мындай сунуштар түшөбү? Бир башка өлкөдөн ушу биздин атты келип таптап бериңиз, контракт менен иштешели деген сыяктуу. Эми сөздүн ачыгы жана Карачаева Черкесиядан бир үчөө мени менен байланышып турат. Анан баягы телефон аркылуу аларды дагы жорго чабышат. Аларды да жорго чабышат, бирок алардыкы биздин биз ара кандай аралыкка чапканда чаппайт. Алар 5 километр ашып кетсе 5 километрге чабат. Анан алар баягы телефон чалып сурап турушат. Кандай кылсак болот? Мына момчасында мындай чабыш болгон атат, ушундайга чапкан атабыз да. Анан баягы видеосу менен жиберет тартып. Анан мен баягы болгон кеңешимди айтам, мындай момундай кылгыла, мындай кылгыла деп. Бул дагы өсөт да, 4 жашка чейин өсөт, дагы өсөт. Бойлуу. Келгенде кичинекей эле тай болчу. Жакшы өстү. Катуу өстү. А бул мисалы могу жүгөндөрүн, такаларын, үстүндө жабдыктарын заказ менен жасатасыздарбы атайын же өзүңүздөр эле? Бул ээр жүгөндөр өзүмдүкү. Такаларын баягы айтып коем, тияктан салып ийишет Бишкектен, шаардан. Анан такалаганын өзүм такалайм, өзүм такалачын өзүм такалайм. Болбосо бир тең түшүм бар, ал да такачы. Анан ошол келип такалайт.
Эми муну таптаганыңыз жөнүндө айтып бериңиз. Бул тапталганда башында баягы Милан сыяктуу элеби же? Жок, ал кичине көбүрөөк иштейт. Миландан азыр эми ичинде эми мунун азыр жашы тигинден ылдыйрак да. Экөө бир иштейт. Бирок тигил көбүрөөк иштейт. Бул күтүп турат, экөөбүз курукка чогуу киребиз ипподромго. Мен эки курук иштеткенче тиги күтүп турат. Уулум бул менен күтүп турат, бастыр күтүп турат. Мен эки курук иштетип келгенден кийин ал жанымынан кошулат муну менен. Анан экөөнү чогуу иштетип кетебиз. Ошондо мен 7 курукка иштеп калам, бул 5ке иштеп калат. Жашына жараша, жашына жараша. Ар бирин өзүнчө бир тренировкаларыңыз бар болсо керек, э? Буга мындай кылам, тиге тигиндей кылам деген. Ооба, туура. Муну эми бирдей эле иштейт, бирдей эле иштейт. Анан баягы эми биздин баягы саяпкерлик тил менен айтканда баягы орустар айтканда прием деп коет. Прием жанагы биз стартка келип анан кайра кайрылып атпайбызбы? Ошондо кайрылганда булар ар жактан келип туруп кайра кайрылганда өзүлөрү билет. Өзүлөрү жасайт ошону. 200-300 метр атат, учкан боюнча эле кетет. Анан баары өзүлөрү билет, акырындап калышат, анан иштеп кете берет. Анан баягы кончик деп коебуз биздики. Акыркы бүтүрүп баратканда, дистанцияны иштетип бүтүрүп баратканда бир финишный прямой дейт го, ошого келгенде булар өзүлөрү кошо баштайт. Ошо кошо баштаганда анан экөөнү айдап жөнөйбүз. Анан кимиси катуураак кетсе ошону чыгып кетет. Акыркы күндөрү балам алдырбайт муну менен. Экөөңүздөр да жарышып калат экенсиздер да, э? Экөөбүз жарышып коебуз. Анан 6-нчы күндөрү баягы иштеткенде 1600-дү биз айдайбыз. Дыханияга депчи, секундага, секунда менен иштетип коебуз, секунда менен. Анан 4 курукка барсак, мен 5ке барам, бул 4ке барат. Анан акыркы бул дагы ошондо 4-нчү акыркы куругуна кетип бараткан болот, мен 5-нчү акыркы. Анан акыркы калган 1600 метрден анан экөөбүз жарышабыз. Мындайча айтканда жарышабыз да. Бир ортоңуздарга бир байге кое аласыздарбы же коебой эле жөн эле жарыша бересиздерби? Мындай баягы жумуш, аттын жумушу. Бул дагы кээде ошо жаңы айындап атканда бул дагы ошентип башкача болуп баштаганда мындай сезип кармап каласың, ошону сезиш керек да атты. Бул көп камчы колдонбойт азыр. Мындай өзү эле бут менен эле тегингенде эле өзү сезип ошо чуркаш керек экенин сезип мындай неме дейт, өзү эле сезет да. Анан ошо Миландын оозу буга караганда катуураак мындай. Аттар менен жанашканда тиги катуураак кетет. Мисалы жорго күчтүү болуп туруп деле үстүндө чалып бараткан баланын сырын билбесе, өзү алыс болсо чалбайт болуш керек. Чабандештен көп нерсе зависит этет үстүндө отурган баладан. Ат канчалык дайын болсо, бала жарабаса ал болгон эмгектин баары талаага кетип калат да. Ошон үчүн ат менен баланы бирдей тапташ керек. Ат менен. Мен мисалы ошондо азыр мына уулумду да үстүндө, астында атты да ошо бирдей экөөнү бирдей таптап келетем. Экөө мындай бир куюлуш керек да. Ат менен үстүндөгү чабандеш бир куюлганда ошондо иш жүрөт. Бул жоргонуку эми түзүлүшүн айтып берсем баягы башынан баштасак башы жеңил. Кээ бир жорголордуку бар баягы калдай оор болот да. Бунуку өзүнүкү бүт келишкен. Башы жеңил. Денеси өзүнө келишиптүү, аябай узун эмес сүйрөлүп, аябай кыска эмес мыртыйып. Бул өзүнүкү бүт өзүнө келген. Төш бар. Буттар узун. Жоргого бул келишкен жоргонун мүчөсү да мына. Баягы орусча айткандай самый раз да ушул экстерьер өзүнүн түзүлүшү. Өзүнүкү. Жүргөнү да жакшы, жорго менен салдырганы жакшы жүрөт. Жакшы жүрөт. Беш жорго жана айтып кеткендей, беш жорго турат. Бул Милан, бул Закым. Бул үчүнчүсү, э? Закым бул. Бул өңү кандай болуп калат? Бул көк. Көк. Көк эми. Биз көк дейбиз, кээ бирөө боз жорго дешет. Боз жорго дешет. Бул Закым. Бул кичине кыялы тентегирек муну. Жакшы экен. Тентегирек бул. Эми атын ошо эмне болуп Закым болуп калды эле, аябай өзгөчө экен белгилердикине караганда. Бул эми бул мен алып атканда
Мунун атасы замандаш ушундай көк жорго болгон замандаш өзү. Энеси пантера деген жорго бе. Анан муну мен 5000 доллар алгам. Бүштүсүн алдым. Анан бүлтер кошкон жокмун. Бүлтер 4 жаш жаңасы болгондо тиги чоң жорголор менен кичине кыйналып калат деп. Анан буйыл дайындалып атат буйурса. Бул дагы э? Бул дайындалып атат буйыл. Чабыл элек. Бултыр чабылган жок, күчтүсүндө чабылган. Күчтүсүндө 2-3 жолу экинчи болду. Жакшы жорго, күчтүү жорго. Анан кичине бою эле кичине керек болбосо калганы. Жакшы. Жакшы. Бирок өсөт бул деле. Жөн бул көп өспөйт болду. Ушу менен токтойт. Ушу менен токтойт. Ошо биздин айылдан көп-көп саяпкерлер, көп-көп белгилүү адамдар чыккан. Саяпкерлердин ичинен айта кетсем, Намазов Дүйшөбай ата азыр деле ошо атына иштеп жүрөт. Да Уржанов Төлөмүш ата биякта күлүк таптаган Бурганаков Табай эке атам ошо анан ошо көптөн саяпкерлер ошо белгилүү болгон ошо мындай билет болушуңуз керек э буга бул жакпайт буга мындай кылсам көнөт анын баарын үйрөнүп баягы жаттап бүтөсүң да атын баарын күнүгө ушулар менен да күнүгө менен ушулар менен булардын баарын беш колдой жаттап бүтөсүң а бул закымга мисалы бир нерсени жакшы кылып койсо кандай кылып ыраазычылык кылдырасыз же болбосо бир нерсе кылсам мындай жазалайсызбы жок мен баягы эми атты жазалачу убагы болот бирок ошол моментте жазалап калыш керек да буга жасаган учурунда жазалап калыш керек ал анан мындай бастырып барып ал сабап койгулап калган болбойт анан атты эң негизгиси атты башка чаппаш керек бул жазылып да айтылып да жүрүп атты башка чапканың демек өзүңдүн бактыңды чапканың деп ошон үчүн мен атты башка чапкандарды жөн эле көрсөм көргөндө да жиним келип турат эми атты булар малдын эки акылдуусу ушу жылкы да жылкы жаны да бул байкуштар сүйлөбөйт сүйлөбөгөнү болбосо акылдуусу эң эле акылдуусу ушул бул жанагы турган жерин ачып киргенде босогосу мен аттап киргенде булар мени билет да мен кандай маанай менен кирип келатканымды ошону сезишет э булар сезет ошону бир гана айта албайт да анан булар жанагынтип ооруганда дагы булар айтпайт да биягым ооруп атат ошонун баарын баягы сезиш керек билиш керек да каяга ооруп атат эмне ооруп атат эмнеси ооруп атат ошол мисалы бир сырткы келбетине чыгып атабы чыгабы ооруп атканда мисалы ооруганда булар көздөрү үтүрөйө түшөт сразу үтүрөйө түшөт да анан жер чапчып туруп калат эле жер казып эле ошондо эле билинет эмнеси ооруп атканын анан уже билесиң определять этесиң тиягы биягы эми булар көзүнчө жанагы иштери түйүлөт орустар айткандай мочевой колик дейт колик көп кармашат да анан эми баягы чанда чанда отравление отравление эми ал отравление дагы чөптү карап бересиң көөгү чириги түшүп калбаш үчүн анын баарын бүт карап карап тандап э отравление болуп калбасын деп ошо аттардын ичинен ушу беш ат турат ошолордун ичинен ушу закым аябай эле тентегирек ушу закымга көбүрөөк мындай эркелетип мындай сабиз берип сабизди да аябай жакшы көрөт жакшы жейт сабиз алып келгенде мындай өзү мындай эле түштө деле 12-1лерде жөн турганда деле мындай эле 1-2ден колго сабизди кармалып берсең аябай эркелеп жейт а бул закымга эмне болуп кызыгып калдыңыз эле биринчи көргөндө жанын көргөндө кантип билдиңиз жорго чыгат деп ушундай мунун ээси башка жигит болчу анан мага келип коюп берген таптай эле байке иштешели деп андан кийин былтыр мурдагы жылы байке ушу жорголорду ээси чыкса сатат элем берет элем дегенден анан мен алып калгам анда мен алып калайын сиз өзүңүзгө алып калгансыз э мен буга аябай кызыккам бышты кезинде эле кызыккам мисалы мага могу жылкыны таптап бериңиз деп келгенде жок мындан жорго чыкпайт деген учурларыңыз болобу болот болот эми алар сүйлөшөт мейли мейли иштешели дейм бирок мен айтам атты көрөлү анан ата тегин сурайсың ким атасы ким энеси анан мындай эле анан тигиндей десе анан айтам эми мага биринчиден ал кандай десем ал баланын атын алып алып мен иштете берем менин жумушум да бул ооба бирок расход баланыкы болот да ооба ал айлыгын төлөйт жем чөбүн төлөйт такамыгын дары дармагын алып келет анан мейли бир жыл өтөт бир жыл өтөт эмдиги жылы дейсиң эмдиги жылы ал дагы эле келатат
Анан результат чыкпаса бир күнү сурайт да, байге айтканыңды берип отам, айлыгыңды төлөп отам. Кана кей дейт. Ошон үчүн баягы саяпкер дагы көзү жеткен атты алыш керек да тапка. Анан жөнүндө мындай жол жорго менен жүргөн жоргон алып келе чыгат деп таптай берсең ал биринчиден тиги балага уят болосуң эң биринчи. Бир жыл, эки жыл иштетет. Анан сурайт да байга результат болобу болбойбу деп. Анан болбойт экен десең анан ал болбойт да. Ооба. А бул закымды мисалы бирөө келип алат элем десе сатат белеңиз? Эми алат элем алабыз десе берем. Баасы чыкса. Баасы чыкса берем. Негизи баягы жылкы баласына жактырып сурагандан кийин бериш керек. Бериш керек. Ал кармап калган болбойт. Мен негизи ошондой. Жактырдымбы? Мен алам алат. Бирөө жактырып келди, сурадыбы? Мен берем эмне деп. Ичи тарлык болбойт экен да, башкалар күчтү болуп кетет деген. Жок, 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 андай жок. Эртең ат чагыш болот дегенде мен мындай жүрөгүм секундасына бир 10-20 жолдон согот. Мындай аттан биринчи ошо жүрөк чыркап кетет деп ойлойм. Ошо мындай эртең ат чагыш дегенде аттар менен кадимкидей эле сүйлөшкөндөй эле мындай бири бири менен сүйлөшүп, сыйлап, мындай кылабыз, мындай кылабыз деп аттарды эркелетесиң, союз берип, аттар да жейт, ошо тамагы тартылганда аттар да мындай кишиден жем сурагансыз жаныңа келип мындай жыттап калат. Ошондо мындай эркелетип, союздан берип койсоң болот. Мен келечекте мындай максатыма жетиш үчүн азыртан эле эмгек кылып ушундай ушу аттан тышкары бош убактымда ушундай атайын атам жасап берген ошо машыгыш үчүн. Бош убактымда ушуга мини болуп машыгам. Ошентип азыр кыска аралыкка чуркаган күлүктөргө үйрөнүш үчүн ушинтип мындай аттар түртүп мындай аяк круктарда түртүш үчүн аттарын мындай жакшылап аттардан үйрөнүш үчүн мындай ошо атайын тактай ат жасатып алгам атама, ушу менен үйрөнүп атам. Ошон үчүн эмгектеп атам десем болот. Ушундай приемдорду кылат, ат чагыштардан аябай мындай батыраак кыймылдаш керек мындай кылып. Мага буга чейинки үч жоргонун арасынан ушул Милан аябай катуу көңүлүмө жакты. Эмнеге десеңер, мен биринчи келгенде эле бул бутуна көңүл бурдум. Карасына мындай кооз өтүк сыяктуу аябай көркөмдүү көрүнөт экен. Анан дагы берки эки жоргого караганда Миландын териси жалтырак болуп турат экен да. Ошолор менен мен аябай өзүнө тартты, жоштугу менен да тартты. Анан Мыктыбек аба, сиздин ишиңизге ийгилик каалайм. Кыргызстандын ушул айылдын желегин желбиретип эле жүрө бериңиз, намысын коргоп эле жүрө бериңиз. Ден соолугуңуз чың болсун, дагы бир жолу ишиңизге ийгилик. Ал эми балаңыз болсо сизден өткөн кыйын саяпкер болсун, кыйын кыргыздын эр азамат жигиттеринен болсун. Рахмат, рахмат, чоң рахмат силерге да ишиңизге ийгилик. Рахмат, айтканыңыз келсин. Достор, кандайдыр бир сурооңуздар болсо, суроолоруңуздар болсо бизге кайрылыңыздар. Биз ар бир сунушту чын жүрөгүбүздөн угууга даярбыз. Андай болсо, көрүшкөнчө.